Жалал Абад шаардык мэриясы тарабынан жергиликтүү бюджеттен 15 миллион каражат сарпталып, авто базар курулду. Муниципалдык базардын аянты 4 гектар жерди ээлейт. Заманбап үлгүдө жасалган авто базарга кирип чыккан унаалардын саны электрондук негизде автоматтык түрдө жазылат. Ташталып мусор болуп жаткан жер болчу. Бул жерге мына өзүңүздөргө көрүп тургандай бүгүнкү күндө заманбап бүт шарттары менен авторынок курулду. Эч кандай коррупцияга жол берилбейт. Ар бир машинанын киргенин электронный өзү эсептеп турат. Ошондой эле жетондор берилип, жетонду ошол немеге аппаратка салмайынча эч кандай ачылбайт. Бүгүнкү күндө элдин баары ыраазы. Өзүңүздөр да келип сурап көрсөңүздөр болот. Ушул бүгүнкү күндө ушул жерден түшкөн толук каражат бир тыйыны дагы эч жакка кетпестен шаарыбыздын бюджетине түшүп атат. Жалал Абад шаары жылдан жылга жашарып өнүгүп, бюджети өсүп келе жаткан ири шаарлардын бири. Шаар мэринин тапшырмасы менен быйыл жергиликтүү бюджетти 60 миллионго жогорулатуу аракеттери көрүлүп жатат. Мындан сырткары жаңылануу катары быйыл жолдорду оңдоп түзөөдөн сырткары жөө адамдар өтүүчү өтмөктөр, тротуарлар курулуп жатат. Андан сырткары биз тротуар курултабыз 11 километр чакырым тегерегинде. Анын ичинде 5 километрге жакын уже даярдалып бүтүп калды. Кудай кааласа жакын күндөрдө аба ырайына байланыштуу жакын күндөрдө асфальт төшөө иштери жүрөт. Быйылкы жылда жаңылануу иштер боюнча тротуарлар основной көп берилди. Ал боюнча план жылдага караганда мисалы ашууга. Тротуар жагынан ашуураак. Жалал Абад шаарында Ноорuz эс алуу багы 11 гектар аянтты ээлейт. Аны реконструкциялоого 45 миллион сомдук каражат жумшалган. Учурда жасалгылоо иштеринин 95% жумуштары аяктап калды. Сугаруу системалары дагы орнотулган, автоматташтырылган сугаруу системалары орнотулган. Ошондой эле мындай 2 фонтан орнотулган. Ушундай бүт ыңгайлуу шарттары түзүлүп, мындай башка парктарга барганда мындай өзүңүз деле билесиз, мындай отура турган жерлер, скамейкалар аз да. Ошолорду эске алып, бүгүнкү күндө биз отургуч скамейкаларын дагы көп кылдык. Ошондой эле балдар ойной турган аянтчалар болот. Бул жагында футбольный аянтчалар бар. Бүт шарттар менен буюрса аягына чыгып жатабыз. Ошондой эле мына Жалал Абад шаарында негизинен быйылкы жылды тротуар жылы деп мэрибиз жарыялады. Негизинен тротуарга басым жасалып жатат. 10 километрдин тегерегинде 7,5 километрден жогору биз тротуарларды басканга ниеттенип жатабыз. Бул ушул эл менен жолугушууда негизинен көйгөйлөрдү айтып, ушул кооптуу болгон чоң көчөлөргө элдер менен кеңешилип, анан кийин тротуарлар жасалып жатат. Ошондой эле мына ушул Минтранс аркылуу дагы республикалык бюджетибизден дагы мына чоң көчөлөрүбүз Пушкина көчөсү, билесиздер, эң чоң шаарыбыздын көчөлөрү. Ошондой эле Загорная көчөсү бүгүнкү күндө мына жумуштар башталды. Эски асфальт жумуштарын алып, ушул асфальттоо жумуштарына даярданып жатат. Июль айынын башынан пайдаланууга берилүүчү эс алуучу жайына ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Перизат Аташиева, Улкан Зондугызы, Зайыр Абдыкеримов, Жалал Абад шаары.